Ассалому алейкум, туугандар! Ош шаарында, Пожарный жакта, Таатандын бери жагында, туугандар, турабыз. Ушул жерде, мынакей, адрес ушундай болот, туугандар. Мына, Пожарный жактан кирип жатканда бир комнаталуу ПСО бүтөлөк үй сатылат. Толугураак маалыматты азыр кирип көрсөтүп беребиз, туугандар. Тогузунчу этажында деп атат. Мына, бул үйдө экен. Мына, туугандар, тогузунчу этажга азыр көтөрүлөбүз, иншалла. Лифтти бир жумада бүтүрүп беребиз деп айтышты бизге, туугандар. Тогузунчу этажга чыгып кирдик. Бияктан сонун виддер чыгып атат, мынакей. Мына, көрүп турган жериңизден биз баштадык, ошол жерден кирип, басып келдик, туугандар. Басып келип, бул жактан кирдик. Мына, азыр комнатаны көрсөтөбүз. Бул жакта лифттер бир жумада ишке кирет деп бизге айтышты, туугандар. Мынакей, сол жака буруласыздар. Бисмилля деп туруп кирели. Бул жагы, мына жери кухня окшойт, туугандар. Компактный, кандай десем, 2ге 1,5. Бул жагы ажатканасы, бул жагы душ, а бул жери болсо бир комнаталуу, туугандар. Мынакей, 44 квадрат метр. Бул жагы балкончик болуп калат экен, туугандар, баягы бөлүнгөн жери. Сиздерге эми видти көрсөтөлү. Так, мынакей, Ош шаарына стройкалар жүрүп жатат. Мына, Сулайман тоо, туугандар. Эшиктин астын көрсөтөлү. Азыр эшикке чыгып, хозяиндардан өздөрүнөн баасын сурап беребиз. Туугандар, биз хозяиндин жанына келдик, хозяйканын. Азыр интервью алалы өзүнөн. Азыр, ооба, тартпайбыз. Ценасын айтсаңыз, эже, канча болот? 30 000 доллар деп атабыз, бирок уступка болот. 30 000 доллар экен, туугандар. 44, мини торговля дейт. 44 квадрат метр, бир комнаталуу ПСО. Мына, сыртын көрүп атасыздар, туугандар. Айланасында мектеп Карл Маркс бар жана бала бакчалар бар дейт. Центральный отопление, газ, суу, свет жакында берилет. Японский лифт болот. Анан лифти баягындай, сиздер камсанабайсыздар да, башка лифттерге окшопчу, качественныйынан коюлат экен, туугандар. Ошол. Материалдары качественный, сейсмостойкий экен. Арматураларын аябай көп коюшуптур, российский калың арматуралардан. Такыр кыжалат болбой, беймарал. Жакшы, качествосу жакшы салынган домдордон, туугандар. Башка тууган, тааныштарга, үй издеп жаткандарга бөлүшүп коюңуздар. Каналга жазылып, бизди колдоп туруңуздар. Дагы башка видеолор чыгарып турабыз, туугандар. Ассаламу алейкум.